Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчү туугандар, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүнкү чыгарылышта Өзгөн району Шералы айылына келип калдык, туугандар. Тактап айтканда, алдыңыздарда турган бир бою бийик келген жакшы бир атты тартып көрсөңүз, маалыматын алып беребиз. Эфирден алыстабай, атты сынаганча чогуу байкап туруңуздар. Ассалому алейкум, Акын ака, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Иштериңиз болуп атабы, ака? Жакшы. Талыкпай иштеп атасызбы? Иштеп атабыз. Жакшы. Жаңы ат келип калыптыр, бою бийик келген. Бою бийик. Жакшы. Аттын маалыматын бериңизчи, кандай ат? Ат жакшы экен, алдык биз аны. Улактарга чалып көрдүңүзбү? Улакка чалып көрүлөсүң. Кечээ эле алдым. Көрө элексиз, э? Жакшы. Аттын жашы канчада? Эки асы. Эки асы, 5 жаш экен. 5 жаш. Бою канча чыгат? Бою 1,70. 1,70 плюс, минусу жок? Жок, минус жок. Ден соолугу кандай аттын? Ден соолугу жакшы экен. Жештери зор. Мындай бою узун, анан субагай ат экен, э? Туруш турпаты мына, ден соолугу жакшы. Ден соолугу зор. Алдыңкы туягынан эмне болгон, ака? Төөлөтүп алып. Улактан болгон. Билбейм, ошо бар экен да. Баягы сүйлөштүргенде дагы ачып алды. Негизи мындай ээсинин айтуучу, улактары кандай экен, ака? Улагы жакшы деди, Өзгөндүк өзбектерден алдым. Өзбектерден алдыңыз. Үйгө коюлуп турбу? Аны сурабадым, үйгө. Сурабадыңыз. Койсо болобу? Болсо керек, эмнеси жакшы го. Койсо болот, а? Породасы кыргыз жылкысы? Кандай деди? Кыргыз жылкысы. Мына, туугандар. Нарайдачы? Чаткаттары кенен экен, а? Туруш турпаты. Мына. Сизге келгенине канча болду? 2-3 күн болду. 2-3 күн болду. Мындай кесимдери жок бекен? Жок, ат бош. Така көргөн, а? Така кечээ өзүм такалат. Өзү такалаттыңыз. Колго жобушпу? Колго жобуш. Колго жош. Бир эки өнөрүн көрөбүзбү? Аягы жеңил экенби? Чалып көрөбүз. Чаап көрсөңүз керек. Эмне кайда? Бир эки өнөрүн көрүп, туугандар, баасын сурайбыз. Эфирден алыстай туруңуздар. Айдачы бир, а? Ого! Ордунан чуркашы. Мына. Аягы жеңил экен, а? Чуркашында айып жок экен, мына. Оозу кандай, оозу? Ол жакшы да, мына музда токтото албай кетти. Жаш бала кичине кыйналып атат. Экен, а? Туугандар, өтө бир тез ат экен. Охо, болду, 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 ана. Аттын чуркашында айып жок экен, ака. Аягы. Чуркашында аягы жеңил, тез экен. Мына. Аркаларына дагы бир тартып көрсөтөлү. Аттын баасын жөндөп эле коесузбу? Жөндөп эле коебуз. Жөндөп баада коесуз. Бастыр, бастыр. Бир жакындан тартып көрсөңүзчү. Бер айдагын. Бер айда, бер айда. Мына. Аттын кабактарын көрүңүздөр. Омуроолору. Казыктары. Алдында бир жери төленген жери бар экен. Калганы таза экен, туугандар, мына. Таза. Калган жери таза экен. Аттын айыбы жок. Айыбы жок. Аттын баасын кандай кылып коесуз эми, ака? Жөндүү бада деп калдыңыз. 300 000 деп. 300 000. Кем болобу? Болот. Кем болот, э? Бастыр. Жакшы. Мына. Бастары колго жош экен. Колго жош. Үйрө ойсо болот да, Болсо керек. жазга. Болот, үйрө болсо. Көрүшүм боюнча камчы колдонулбай атат. А, жаныбар түзүк, түзүк, түзүк. Мына, туугандар, аттын толук маалыматын алып бердик, баасын сурадык, жашын, боюн сурадык. Эгерде кызыккандар болсо, чалып байланыштарына болот. Анда эфир жыйынтыктайбыз. Айдап кой бир. А, айда. А, жаныбар.